бойго бүтүү процесси. Алгачкы аязыңыз келгенден кийин жыныстык катнашта болсоңуз бойго бүтүп калышы мүмкүн. Кээде бойго бүтүү үчүн бир эле жыныстык катнаштагы жетиштүү. Бул видеодо бойго бүтүү процесси жөнүндө айтып жана көрсөтүп беребиз. Бул кош бойлуулукту сиз өзүңүз каалаган убакта пландоого жардам берет. Ай сайын аязыңыз бүткөндөн кийин көп өтпөй денеңиз кош бойлуулукка даярдана баштайт. Ушул күндөрү жыныстык органыңыздан суюктук чыкканын байкашыңыз мүмкүн. Эркек менен жыныстык катнашта болгондо миллиондогон эркек уруктар энелик клетканы издеп сүзүп жөнөшөт. Алар сиздин денеңизде 5 күнгө чейин энелик клетканы күтүп жашай алышы мүмкүн. Нымдуулук жогорулап, жылмакай болуп, эркек уруктун энелик жумуртканы табуу үчүн жеңилдетет. Айыз мезгилдин ортосунда энелик жумуртка энелик безинен бөлүнүп чыгат. Энелик клетка жатын түтүкчөлөрү аркылуу жатынга карай жылат. Жатындын ички былжыр чели чоңоюп, калыңдап, бойго бүтүүгө шарт түзөт. Энелик жумуртка бир күнгө чейин гана жашайт. Ал эркектин бир эле урук клеткасы менен бириксе, кош бойлуулук башталат. Эгерде уруктандыруу болбосо, энелик клетка организмге сиңип кетет дагы бойго бүтпөй калат. Кындагы нымдуулук азайып, кургактык пайда болот. Жатындын ички былжыр челинин организмге муктаждыгы жоголот дагы бир нече жумадан кийин аязыңыз келет. Айрым айымдар аяз мезгилин байкап белгилеп турушат. Жана бойго бүтөөрдүн ыктымалдуу күндөрүндө жыныстык катнашка барышпайт же презерватив колдонушат. Бирок аяз мезгилиңиз күтүлбөгөн жерден өзгөрүп, сиз жакшы байкабай калсаңыз, боюңузга бүтүп калышы мүмкүн. Жыныстык катнашта болгондо бойго бүтүүнү каалабасаңыз, контрацепция ыкмаларын колдонуңуз. Көптөгөн жөнөкөй жана натыйжалуу ыкмалар бар. Ошондой эле эсиңизде болсун. Жыныстык жол менен жугуучу инфекциялардан сактануу үчүн ар дайым презерватив колдонуңуз. Контрацепцияны колдонууда эмоция катуу болуп жатканда, корголбогон жыныстык катнашка барууда жана жыныстык катнаш каалоосуз болгондо каталар кетип калышы мүмкүн. Эгерде боюма бүтүп калат деп тынчсызданып жатсаңыз, дарыканада же клиникада рецептсиз берилүүчү шашылыш контрацептивдик дары-дармектерди колдонуңуз. Дары-дармекти мүмкүн болушунча эртерээк, сактанбаган жыныстык катнаштан кийин 5 күндүн ичинде ичиңиз. Сексуалдык дүйлүгү бул табигый нерсе, бирок аны ар дайым канааттандыруунун кереги жок. Күтүү бул нормалдуу. Жыныстык катнашка баруу сиздин гана жеке чечимиңиз. Сиз буга татыктуусуз.